Жалган кечирим деген манипуляцияны айта кетким келди. Бул эмне жөнүндө? Көпчүлүк адамдар баягы кандайдыр бир маселенин негизинде кечирим сурайт, бирок ошол эле кезде адамдын өзүн кайра күнөөлөп коет да. Мисалы үчүн, «Ой, кечирип койчу, ушул эле керек беле сага?» дегенсипчи баягы, же болбосо «Ой, кечирип койчу, мындай өзүнчө эле назик болуп кеттиң го» деп, баягы кайра адамды ошол эле заматта күнөөлөп же болбосо мындай бетке чабат да. Бул манипуляция болуп эсептелет. Кандай жооп берсеңиз туура болот буга? Бетине эле, ачык эле болгон нерсени так айтканыңыз жакшы. Башкача айтканда, бул сенин айтканың азыр кечирим суроо эмес. Өзүңдүн күнөөңдү түшүнүп, моюнга алган болсо, жөн эле кечирим сурап койгонуң эле жакшы болмок. Демек, сен өзүңдү бул жерден күнөөлүү сезбей элесиң деп туура, так айтканыңыз туура.